Шариятта бул нерсе жок бизде. Майрам эмес нерсени майрам деп этикад кылуу намаз эмес нерсени намаз деп этикад кылгандай эле кеп болот. Анткени кайсыл бир нерсени майрам деп этикад кылуу үчүн же Кудайдан, же пайгамбардан буйрук керек бизге. Ошон үчүн биз муну майрам деп этикад кыла албайбыз. Ысырапкорчулук. Курани Каримде: «Аллах Таала ысырап кылуучуларды сүйбөйт», — деп айтат. Анан дагы бир маселе: жаңы бидаттар кошулуп атат. Кээ бир мусулмандар, адамдар жаңы жыл арак ичип тоссо, биз намаз окуп тособуз. Саат 12де даң деп жанагы Путин менен Медведев сүйлөп бүткөндө, биз эки рекет намазга туруп алып, «Аллаху акбар» деп айтып атышат. Бул туура эмес. Бул только арак ичип тоссо, сен намаз окуп тосуп атасың деп тосуп атпайсыңбы? Күнөө бул. Кадимкидей күн болуш керек.